Жан күйгөн балдар ушул класстан чыга берсин. Тажикстандын куралдуу кол салуусунда баатырларча курман болгон чек-арачы улук лейтенант Нурсултан Жаныбековдун берген антына туруп мекен үчүн кылган эрдиги дагы бир ирет таңазаланды. Буга анын төрөлүп өскөн кичи мекени Казанкуйган айылындагы Түгөл уулу Усупбек атындагы орто мектебине Бөрү атайын даярдалган отрядынын жоокерлери маркумдун куралдаштары аскерге чейинки даярдоо классын ачып беришти. Максатыбыз себеби ушу айылдан жакшы патриот Кыргызстан үчүн күйгөн жигиттер чыксын деп ачып атабыз. Бул класс Жаныбеков Нурсултандын атынан жана ошондой эле аскерге чейинки даярдык классы болот. Сержант Нурсултан Жаныбеков атындагы класска анын президентинин колунан алган ардак грамотасы жана бир катар ведомстволук сыйлыктары, медалдары, кийген кийимдери жана өзү колдонгон буюм тайымдары коюлду. Иш-чарада мектеп окуучулары тарабынан чакан цынка коюлуп, патриоттук ырлар окулду. Мындан сырткары эр жүрөк жоокердин ата-энесине баатыр уулду тарбиялагандыгы үчүн ыраазычылык сыйлыктары тапшырылды. Өзү да кичине кезинде айтып жүрчү, мен военный болом. Мен командир болом деп көп ушундай ойночу да. Анан бул биз үчүн аябай башкача болчу да. Ушу оттук мектебинен дагы мынакей болу Өрдөкбаев Маратка дагы биз чоң ыраазычылык билдиребиз. Бул балага да ыраазыбыз. Куралдуу кагылышууда мерт болгон Нурсултан Жаныбеков чек ара кызматынын атайын даярдыктагы Бөрү отрядынын улук чалгынчы жана көзгө атар эле. Анын акыркы учурларда жанында куралдашы Казыбек Жамгырчиев болгон. Өзүнүн шеригинин окко учканына ушу күнгө чейин ишенгиси келбеген ал кыргыз эли үчүн чоң жоготуу болгонун айтып, маркумду чыныгы патриот эле деп эскерет. Нурсултан ушинтип каза болду дегенде биз ишенген жокпуз эч кимибиз. Аякта ызычы болуп, может мындай такталган маалыматпы депчи, тактала элек маалыматпы депчи. Ишил көп убакытка чейин ишенген жокпуз да, анткени Нурсултан деген мындай ушинтип каза болуп калат экен деп эч кимибиз ойлогон эмеспиз. Аябай биз үчүн аябай оор жоготуу болду. Белгилей кетсек, чек-арачы улук лейтенант Нурсултан Жаныбеков 18 сентябрда өзү туулуп өскөн Оттук айылында акыркы сапарга узатылган. Ал 27 гана жашта болчу. Жыпар Анасырова, Адлет Алмазбеков, Өлкөдө Нарын району.